Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Сиздер менен жагымдуу жарыяны бөлүшөйүн деп чечтик. Мына бүгүндөн тартып «Пайгамбарыбызды тааныйлы» аттуу китеп окуу онлайн конкурсу старт алды. Конкурста Абдиев Мустафа устазыбыздын калемине таандык «Пайгамбарың ким» аттуу китеби окууга коюлган. Бул китепти окуган инсан пайгамбарыбыздын чырайлуу кулк мүнөзү жана үлгүлүү жашоо турмушунан кабардар гана болуп калбастан, бул дүйнөдөгү сонун белектерге дагы ээ болуу мүмкүнчүлүгү жаралды. Алар: баш байгебиз умра сапарына жолдомо, экинчи орунга 20 000 сом, үчүнчү орунга 10 000 сом, төртүнчү орунга 5000 сом, бешинчи орундан 10-унчу орунга чейин кызыктыруучу белектер дайындалган. Эскерте кетчү нерсе: бул китеп аябай жеңил, жөнөкөй жана түшүнүктүү жатык тилде жазылгандыктан, ар бир жаңы окуп жаткан адамдын да баш байгени утуп алууга толук мүмкүнчүлүгү бар. Андыктан 7 жаштан 70 жашка чейинкилер, чамдаңыздар! Конкурска катталуу 5-майда токтотулуп, 10-майда китептин экинчи басылышынан сынак жыйынтыкталат. Сиздерге ийгилик каалап, урматтоо менен Генч билим жамааты. نور الحنايا والضلوع.